Алдагы концертте биз сиздерден кандай шоу күтөбүз? Айта аласыздарбы? Кандай шоу? Купия. Негизинде бизде чыны керек концерттер калай болуп атыр? Биз бир программаны дайындайбыз. Бир өзүбүзгө бир стандарт деле, э? Одан кийин ал үстүнө кослай берет, ягъни ар кезде ар түрлүү нерсе чыгып калууну көрсөтөт. Кийде концерт күнүндө ойлоп турган чыгып калат. Кий кезде дал ошол жерде ойлоп кетебиз, сол себептен ар нерсеге дайын болуңуз. Кийде сахнанын үстүнө чыгып кетүү керек. Басы шоу жасап атырып жатырбыз.